Бир айым телевизор көрүп отурса, сыналгыдан диктор чыгып, жатарда кыял менен жатыңыз, дагы турганда максат менен туруңуз десе, жанагы айым ойлонуп, айланайын, күйөөм билип калса өлтүрбөйбү дейтмиш. Ошон үчүн ой жүгүртүү дагы тез айымдардыкы. Чындыгында мен мындай оңдоп айтканда, жатканда көп кыялдар менен жатып, эртең менен турганда жакшы максаттар менен туруңуздар демекчимин. Абдыманап Төрөбеков ырдагандай, ойлогон максаттарың колдон келсе, эр жигит төмөн чөкпө, өкүнбөгүн, жигит деген өлбөс несе. Ассалому алейкум, анда эмесе мен Күлкү Тегир менен баштайын, назарыңыздарда мен Кубик Калыков. Мына Рамазан айы аяктап, 30 күндүк орозондо кармап бүттүк окшойт. Ким орозо кармаган болсо, орозоңуздар кабыл болсун. Ушул орозонун күндөрүндө болгон окуялардан тамаша айтып берейин мен силерге. Бир апабыз баласы менен келинин ооз ачарга чакырат. Ооз ачарга 2 мүнөт калганда тапырап кирип келишет дагы. Кирип келген келини: «Ии апа, эмне жумуш бар, эмне кыла коеюн?» десе, кайненесинин жини келип: «Эми сен азан айт» дейтмиш. Жок дегенде чай алып келчи, чай ичелик. Чай алып кел, чай алып кел, ичелик чогуу. Аркасынан түрттүп атып үйрө чыкерек болуп атып атып. Эй, зош. Так, биздин үйдүн астында бардык өсөт дейт. Меме менчик. Болду, рахмат. Боштур. Эмнеде? Көрбөгөндү көргөзүп, сүйлөбөгөндү сүйлөтөт. Жок, сүйлөбөгөндү сүйлөтөт. Ого! Телефон чалыш керек. Телефонду дагы айтып. 25 30 43. Алло! Алло! Я это, пала вернее. Ой, кечип кой, кыргыз. Салам алейкум. Мен жанагы эме реклама боюнча бул сүйлөбөгөндө сүйлөтөм деп жазылып турган сиздик. Келсеңиз, керек болот. Келе бериңиз, анан сүйлөшөбүз калган. Адрес рабочий городок. Маликова, 67. Келиңиз. Рахмат. Келип сүйлөтүп койсо, биринчи жол. Салам алейкум. Келиңиз. Биз башка бирөөлөр менен учурашпайбыз. Кандай саламатсыңар? Иншалла, 10 мүнөт болот. Эмне болуп кетти? Мен эме үйлөндүм эле. Мен да үйлөндүм. Анан эме аялым сүйлөбөй атат, таарынып калса керек го. Уруштуң беле? Жок. Билбейм, үн чыкпайт, коркок эле атабы. Башынан эле үн чыкпайбы же 2-3 күндөн бери үн чыкпайбы? Башынан эле үн чыкпайт мени алгандан бери. Анда сүйлөбөй турбайбы, дудук турбайбы? Билбейм, ошону бир эме алып берсеңиз. Үйлөнгөнү 3-3 ай болду, атын сурай албай атам. Атын билбейм. Тааныш эле кызым? Жок.
Aylar lan, anla kaldır çeşit azı. Tanışmayla çeşit azı, çıpayla ıntımak dolayı. Familiyası kim? Ben haktan bile nasıl bilmesem familiyası. Ya aylar lan. Hayır de kendimden bilmeyeyim mi lan? Hem de göçüldüz yapkan be gel. Göçüden tanıştın da. O şunu bir darlap bir... Yemeyip istemem de, bağırıp çağırmakandan giyin, ölüp kalkanlar da olup atadın. Ha, beni ayarım ölmez, arık çıdan kay. Ölce de meyli, koy meyli. Uşun. Ha, sosulkan bir cakşına ayalın vardır be. İyi, anda siz alıp getirin sosulkan, canım. Bana çakmadın. Bir çak boynu damına ekmedin. Hem biz de bilmem emme. Tuvasa leval vasa sülötücü çaklarımız var. Kıyın rak bulut ko. Yemi sülöşeriz kalkan. Sülötmezsen bir süre. Ya inşallah, inşallah, inşallah. Bugün ya takısı bitti. Yarımın öyle çıkartmış. Sülötmüş. Oşa yarım öyle cedet sana. Biz kol menen almayız. Meyli, baktılı yaşanızlar. Bolsa zıvan tedip durun. Bırak bak, kasık al. Gel kulağım benim. Gel, çay, çaydan öpülü koyun. Pahalı sana, gel, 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 otur, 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 otur. Çay mı alın? Gel baş başım ne koyacağım? Sen sen söyle benimle. Aynen aynen. Biliyorum kaç tezeller kalın mı? Ne diye öyle gitti bak? Altın surağın kadısı Senin de çok enayip katı kadar biri. İki minüt düşünce neyse trebüt et gözü öttürdü bu arada. Peki, 25. Alo. O, selamın eti bayken. Ben bayağı ayağım süle tüstü perçi degen ne hoş oldu o. Gerek var mı tas gayra gelmez. O hatun süle, hatun süle o da plan kazı caylak versen. Ya, çaynamayın da katı suyla odak. Geliniz. Oo, iyi, suyla şöyle. Rahmat. Salam aleyküm, geliniz. Ve aleyküm assalam. Ya inşallah, inşallah. Kanday ayağınız demdi gülü cürü. Tınç çatası tarı be. Cakşı cakşı. Hem neyse cakşı gel. Cana suyla gön ayağa cakşı. Gönlünüz ge çaktı mı? Kayaktan caksın. Tımbay suyla batar, tündö de suyla batar. Ay planın tol duruş kinet de burada be. Aksakal hoş onun kişinin day. Caylat koysa bol boyu. Skorosu mer yok. Kan baya katı suyla öyle okşaydı. Tez suyla öyle dayı var. Aa, ben ünü katı okşaydı, atmayayım ben. Ya ünü de lan armağın değil, ne bu dağa şükür. Geliniz, geliniz, kaçın da beri gel kalın. Götkün de ben sizi tabakızı koysun, hoşuna gel kalın. Yüke gel, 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 adam olsun diye, geldi, geldi. Hoşunu sayı oturttunuz, az bekle, hoş hoşum, kem edin mi?
Mevlana'yım, ben şunu söylettim mi? Ya, bu sizde söyletet ha. Uşun, siz gitkenden beri tok tova eder. Hazır kukunyada da söyle o da dönünce. Yemin bunu tok tutuş kıyım, zapçası çok bizde. Aksakal, yani bir söyletkenden giyin. Hayra orduna geltir bile koyunuz. Aa çok bu kıyın, kıyın. Yemiz paniğe girdin çıtı koy baş bundan. O aydın ayın özün öyle buyurursun. Ha, bir ele yolu var, o şoka gömbesiniz bulmayıp meyiniz kakılıp kalan da ilan ayımda. Kanday yolken. Siz de dül öyle buluş gerek. Kanday, oğul bana cakşı olup kaldı be. Cakşı olup kaldı bu kulakınız. Oo, cakşı oldu bu kulakınız. Ha? Atanın başı. Aa, bay bay, cakşı olup, cakşı olup. Ороза бүттү, айт майрам болду. Айттадык, бардыгыз ар бери басып. Ошондой кошнолор айттап жүрсө, бир жаңы келин алган үйгө отуруш болушат. Келсе эле жанагы үйдүн ээси, мына жакшы батаңыздарды берип койгула, келиндин чайын ичип атасыңар. Десе, келин кирип келип жүгүнөт. Аксакалдар, кошнолор бата беришет. Бактылуу болайланайын, бактылуу болайланайын. Десе, келин дагы эмне дешин билбей жүгүнүп туруп айтам бас деп коюп чыгып кетет. Түшүнбөй калган кошнолор бири бирин карап, сени айтам бас дедиби? Же мен айтам бас дедиби? Деп түшүнбөй калса, үйдүн ээси чуркап чыгып келин аркасына айланайын минде деп койдуң сен. Түшүнбөй калдык. Десе, мен айт менен куттуктадым дейт. Биш көрсө жанагы келини жаңы эле орус мектепти бүткөн келин экен, жакшы кыргызча сүйлөй албай, айтам бас деп куттуктаган экен. Кошналарды. Эмеке бул көз ачыктар кандай болот? Мен ушуга такыр түшүнбөйм. Эмне силер мындай нас көзлү көрө бересиңерби? Мисал үчүн карасак, мына ушул жерде бир жакшынакай балдарым келиптир. Ушулардын келечеги бар. 35, 37, 93. Ушулардын баардыгы кийин барып президент болуп кыргызды колго ала турган жигиттер ушулар. Ошон үчүн ата энесин айтып койгула, бесимден алып келип берсин. Кудайдын жолуна. Иншалла, иншалла, иншалла. Бу көргөндө кандай көрөсүң? Жөн эле көрө бересиң ушундай. Оң жагымда 100 адам, сол жагымда 100 адам бар. Азыр кыйналыш турмушка байланыштуу 80 арендада. İşlerdi sekin kılığı, Kuday'a şükür, min kalla şükür. Selamun aleyküm, gözü selam. Orkı git. Valileküm asılım, kol alışpaydılık, siz menen alıştım. İşleriniz cakşı mı? Atayın alıstan geldim öyle, siz de bir işlerim cürüşme üçünü görüp verseniz de geldim öyle. Para vermeyiz siz mümkün. Kişiler dile görünür. Bismillahirrahmanirrahim. Kana bir yolda onun üstü görünür. Turgamızı şeyin götürüp gülgenleriniz yakşı ola durgamızı. Yani ne oldu işte. O men o bunu ayıp bana. Kana bismillahirrahmanirrahim. Aylan ayın, aylan ayın. Ne ki? Sizge ikinci ay alınız amel içiriptir. Emne içiptir? Siz beylenip kalan turbayız be. Aylan ayın arkanız var turbayız sizden. Arkası çok da adam bulu. Ya lan lan, şimdi toktoy mu? Aylan, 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 aldınız da var bu. Var eken gözaltı. İyi, kudaya tovak. Aylan, can başınız da var eken. Var eken. Var eken. Var eken. Siz yemin mınday kılınız. Bu orudan ayak duruş için siz yaşayan narcakta mazar var mı? Oşonun toprağına birilim. Anan giyin geliniz dağı Bişkek'tin Alarça mürzösünün bir toprağı alınız. Canlı 6 yaşar balanın taştağın zanınan kişine alınız. Bardığın aralaştırıp duru anan giyin barıp cel moğuz karmap geliniz. Oşunun tişinin gelip duru tumar tağı alvasanız ölüp kalat.
Желмогуз? Желмогуз кармап келейин. Желмогуздун ордуна сиз 3 күндөн кийин мага 3 килограмм эт, 7 килограмм туз, 2 торт, 1 шампан, ой, шампанский керек жок бул жерде. Анан 15 килограмм ун алып келип, бир кара тоог алып келиңиз. Ошол ордуну бүт бардыгын өткөрөмүн, анан кийин сиз оңолуп кетесиз. Бисмиллахир рахманир рахим. 3 күндөн кийин, 3 күн экен, 3 күндөн келбесеңиз бутуңуз иштебей калат. Бул эмне? Бул сизге алып келген белекпечке келе, ушуну сизге деп атам. Жерге коюңуз. Бул бизге деле тийбей, жогорку азиздерибизге тиет барып. Бул 10 мин облок, 3 күндөн келбесе жаман болуп кой. Анысы бизге тиет. Деп понял, да? Бисмиллахир рахманир рахим. Биз анары көз ичинде бир 100 граммдан эме деп аттык да, сени сүйлөп азыр как раз эскерип эме деп. 50 граммдан эме. Ажы жок, жок, жок. Бизге болбойт. Так, ой, ой, чыга алам алды көк ичинде 50 граммдан эчтек болбойт. Эм кочу ичинде жүрчөлүк көк ичинде эме деп. Азыр деле келет бир самап, ой, самап. Жок, жөн эле келесен бирөөлөр жолук деле ошого. Ой, 50 граммдан эчтеме болот, кама ке? Адамдарымдан сурап көрөйүнчү. 20 киши калган аренда чыгып кетпеди беле, калган. Келетат, келетат, кара. Майлы дешти. Куйуп бер. Чытып алсын. Жакшы экен. Кема кемана. А даратың барбы? Жок. Биз өзүбүздүн ичип кечебиз. Кыйын ия. Көз ачык. Я Аллах, ушул балдарга бир бирине Кудай тааралды. Кудай агар бир жыландын баласы ооруп асыр иши кылды. Ушул балдардын иштери ийгиликтүү бир жүрүшүп кетти. Астагфурла, астагфурла мында чачат. Чисти турбай ба? Самап бар экен деп. Ачык караңга жаман болуп кетти. Жанагы маркасы менен жана эмне деп коет ошондой. Келди бир жолу алайлык эми. Уда уда. Телбейп калсам кап болбойсуңар, бирок Кудайдын жолуна мындай эле алып кое берем. Шүп жеш балдардын ушул отурган элдердин өмүрү узун болбор. Эме да качаган. Мында күнөсүз болобу жакшы. Астагфурлла, астагфурлла. Астагфурлла, астагфурлла. Оо, жакшы эле кеп. Эмеге. Ача деле. Андай болуп тура биз барайлык, анары көз бир жака шашып бараттык эле как раз мына сени эметип коёюн деп эле. Э, көрүп. Ай, тигинин маймылга окшотпостан жибер. Эм баштагандан эле токтотуп калабы. Качан эле кыргыз токтотчу эле. Баштагандан кийин акырына чыгарып агач эмен намазым окуй коеюн. Бир көп балалуу үйдө 16-17 баласы бар үй бүлө экен. Атасы күнүгө ал балдарын багам деп жумушка кетет экен, кеч келет экен. Ошентип жүрүп күндөрдүн биринде балдары менен чогулуп тамак ичип отурса, бир баласы солдаттын формасын кийип отуратмыш. Атасы көрүп таң калып, э балам, сага жинди болдуң, эмне кийип алдың буну? Тамак ичип атканда бул кийимди десе, баласы айтат экен, ата, мен 2 жыл армияда болуп келбедимби? Байкаган жоксуңарбы? Дейтмиш. Анда атасы, ая тобо, мен силерге канча жолу айтам, бир жака кеткенди айтып кетсеңер мага деп. Эми ондой болбойт. Мен эч убакта президент болоюн деген эмесмин. Мынаулар өздөрү алып келип коюшкан. Кайра кечсин ойноп атышат. Эми ошол кичинекей кезинен баштап акча менен өскөн баланы мен акчаны жаман көр деп кантип айтам? Же силер акчаны жаман көрөсүңөрбү? Ошондой эле баарыбыз акчанын айынан жүрөбүз туугандар. Э туугандар, кече тынчыгандан кичине баягы манты жеп отуруп президент болгон жан кайра муздап калган мантыны жейин деп өзүм эс алчу бөлмөмө кирсем, ок мына жерден кирди. Буйтап кеттим туугандар. Эй, ок мантыга тийсе эмне болот? Ок бар мантыны мен жеп алсам эмне болот? Качанга чейин мен ок жейм? Кече ок жеген айынан туугандар, мен бөйрөк мына жерде экенин билип албадым.
Туугандар ушинтип суроо бере берсеңер, табарсыгым кысып кетчү болду. Бүгүн убактым жок дейсиң. Эртең чарчадым дейсиң. Бүрсү күнү Кудай билет, ким бар, ким жок. Ошон үчүн келиңиздер. Бүгүнкү күн менен жашайлы. Азыркы күн менен жашайлы. Көрүшкөнчө бар болуңуздар.